Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Кыргызстандын Германиядагы элчиси болуп тайындалды. Бул тууралуу «Кактус» медиа сайты жазды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев Кыргызстандын Германиядагы элчиси болору 2021 жылдын август айында белгилүү болгон. Марал радиосуна өздүк булактардан билдиришкендей, саясатчыга элчи болууга сунуш түшкөн жана керектүү документтери чогултулуп, Германияга кароого жөнөтүлгөн. Элчиликке дайындалуу боюнча акыркы чечим 10 сентябрга чейин чыгат деп айтылган. Текебаев элчи болгону тууралуу азырынча комментарий бере элек. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 3 февралда Кытай Эл Республикасынын Пекин шаарына иш сапары менен учуп кетти. Сапардын алкагында президент Садыр Жапаров кышкы Олимпиада 2022 оюндарынын ачылыш аземине катышып, Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушат. Жолугушуудар саясий, соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланат. Кыргыз Республикасынын делегациясынын курамында Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Жээнбек Кулубаев, Кыргыз Республикасынын Кытай Эл Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Канайым Бактыгулова, экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев, транспорт жана коммуникациялар министри Эркинбек Осоев.